Спортто профессионально машыккан адам өзүнө биринчиден витаминдерге көңүл буруш керек. Витамин дегенде бизде азыр акыркы күндөрү ар кандай химикаттар көп болуп кетти. Бул багында ичмиш да ичип жүргөнбүз. Азыр Сенамет клиникасында ондай жакшынакай пальмовая пыльца, пальмасынын этинен келген дары. Бул природный энергетик, натуральный. Экинчиден бул жанагы химикат ичкенде боорлорго күч келип, денеге ар кандай угры эсеп чыгып кетет. Ошон үчүн ошондуктан ошондон алыс болуш үчүн десек, кичине натуральный продукт ушу Сенамет клиникасынын пальмовый пыльцасын силерге ушу сунуштап кетмекмин. Мен өзүм буну ичип жүргөнүмө уже 2 жылдан көп болуп калды. Тагыраак айтсам 2 жарым жыл 3 жылга жакындап калды. Күнүнө бир 2 капсуладан 2 маал ичебиз. Ошол мага жетиштүү. Күнгө бир күн кечке кичине мындай өзүң чың денең чыңалып жүргөнгө ошол жетиштүү. Машыгуудан дагы чарчоо деген болбойт да. Бир аз бул восстановитель деп койсо да болот. Экинчиден бул көп-көп ооруларга шифасы бар. Жана эркектерге күч кубатына жакшы таасирин берет да. Ошол достор, ушуну силерге сунуштай кетмекмин. Пальмовый пыльца, бул жерге келсеңер, бул жерде специалисттер өздөрү айтып берет, кандай ичти, кайсы адамга, кайсы малда. Мындан тышкары дагы көптөгөн жакшы дарылар бар. Ушу менен кошо иче турган.